Мен бухгалтер жіберіп, баяқы ревизионный комиссиясы менен қошо, текшере башташты бұлар. Текшере баштаған дәле, чындығында баяқта бұл жетішпегендіктер бар екен. Баяқы 16 миллиондон, 7 миллионын, 8 миллионға жақынын, 7 миллион, 700 мин долларын алыптырдағы бұлар конвертация сап, сом ғайлантып. Ажылық сапарға барчыларын ақчасы да бұл, бұл тейлбеш керек анан ошону 8 миллионго жакынын конвертация кылып сомго башка банктарга баягы киреше алуу максатында процентке салышкан экен анан ал процентке салганда былтыр процентке салып анан кайра аны баягы пайда көргөнчө чейин доллар эми өсүп атпайбы 15 сомго өсүп кетиптир а пайда көргөндөн көрмөк түгүл чыгым тартып калып атат булар а чыгымы чыгым эле жети жүз миң доллардын тегереги болуп кетип атат мына чыгымы баягы пайда көрөм деп тескерисинче доллар өсүп кетти дагы тиги сомго айлантып койгон да анан банкка салып койгон ал пайда көргөнчө чейин доллар өсүп кетет да он беш сомго өсүп кетет дагы чыгымы бир алты жүз сексен тартып калат мына ушундай болот да андан сырткары жүз элүү беш миллион сомун август айында баягы былтыркы жылдын август айында булар баягы бир фирмага бердик деп жасайт дагы ал фирма алып туруп анан шайлоого баягы бир партияга колдонуп салышат булар жүз элүү беш миллион сомн эми бул ажыга барчу ажылык сапарга барчу адамдардын акчасы да аны бербеш керек эле орто акча да анан эми ал азыр бүгүнкү күндө дагы толук кайтарылбай турат да анан бул жерде ажылыкка бара турган адамдар баягы акча төккөн адамдар кел акчамды бер десе жарым жартылайын берип а жарым жартылайы бүгүн бериле элек экен да мына ошонун кесепетинен баягы тияка биякка чачыратып кеткен акчаларды кайра кайтара албай бүгүн ошондон мына жаңжал чыгып атат да бири бири